Урматтуу мекендештер, баягы гигант букага кайра келдим. Караңыздар, муну кантип чоңойтуп атат, кантип семиртип атат десе, мына кожоюну мынакей тырмап, кыскасы, жууп тазалап багат экен көрсө. Караңыздар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бул гигант буканы багышты үйрөнүп алган турбайсызбы көрсө, а? И бул ушинтип тырмап неме кылса жанагы Эзе алат да. И анан жана этинин дагы жанагынтип немеден көрдүк да. Эти колбасадай болуп, май эти аралашып жакшы болот экен да. А, мына, туугандар, силерге дагы бир секреттин сырын ачып берди байкебиз. Лайфхак. Чоң ушундай бука байлап аткан болсоңуздар, тырмап тырмап коюп туруңуздар. Буну, туугандар, өзүңүздөр билесиздер, өткөндө 2 ай мурун тарткан элек. Ошондо дагы силерге маалымат бергенбиз, дагы маалымат берип коелу. Бул да 2 айдан бери канча жем жеди, канча чөп жеди, туурабы? Баягыдан дагы этке толуптур, бышыптыр. Тынч, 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 э. Бул каты ит го, эти менен өзүнчө эле. Тырмаганда просто эме болуп атат да. А, жыргап атат го дейм, кайф кармап атат экен, караңыздар. Мобу башын караңыздар, машалла, э. Не деген баш, мобу, э. Видеонун жанында туруп коруп кетесиздер, караңыздар. Байке, буну өткөндө жакшы эле просмотр алды эле. Баасы келбедиби? Баасы келип атыпты. Ооба. Анан бизди көп баягы канааттандыра алгандай баа болбой калды да. Анан касапчылар келип, дагы бир аз байлаш керек го деген немесин айтышты. А, анан дагы байлаган экенсиз да, э? Анан дагы байладык. Туугандар, караңыздар, эмнеге өткөндө чыгарды эле, өтпөй койду деген суроо туулбай койбойт. Бул эми жөнөкөй бука эмес, жетелеп барып тияктан бияка байлагандай. Буну азыр ордунан жылдырып бир жерге кармаш багыш кыйын. Ошон үчүн дагы байласаңыз болмок экен деп байкеге ушундай немелерди койгон экен. Анан дагы ушунча байлагандан кийин дагы биротоло жеткире байлап коеюн деп дагы 2 ай байлаган турбайсызбы, э? Ооба. Жакшы экен. Эми канча деп атасыз эми баасын? Баасын, ошол баасын 450 сурап атабыз. 450 000 сом. Анан 450 000 сом. Өткөндө канча вес берет деп чыгарды элек буну? 1,5 тонна го деп болжол. 1,5 тонна, э? Таза эт канча берет болду экен болжолу? 1,5 тонна боло турган болсо? Муну эми бизге бул баягы анысын толук маалымат бере албайм, анткени касапчылар өздөрү келип көрүп, анан бизге ачык айтып эсептешкен жок. Бирок ошо өздөрүнүн оюндагыдай болуп калды окшойт. Бир аз баягы дагы муну апарып байлап, тияка неме кылышыбыз бир маселе экен, дагы бир аз байлаңыз деген немеде кетишти да. Мына, туугандар, касапчылар, кайра келип көрүңүздөр. Эми жагат чыгар балким. Эти бышып толуп турган кез экен. Кааласаңыздар, уруктукка дагы, тукумдукка да алсаңыздар болот. Кааласаңыздар, эт багытында дагы акча кылып пул чыгарсаңыздар болот. 450 000 деп атат кожоюну. Номериңизди айтып коюңузчу. Номерибиз 0704 0704 57 57 78 78 00. 00. Туугандар, кимге кызыктырса, төмөндөгү номерге чаласыздар. Реклама үчүн 0703 51 20 44 номерине чаласыздар. Эй, машалла, караңыздар, э. Гигант бука. Просто азыр жанынан туруш бир кыйын да, а так жанынан турганда менин ушул жериме келип калат. Канча метр болот бою? 1,55 да. 1,55, э? Нары да. Узуну? Узуну 2,5 метр бар. 2,5 метр, караңыздар. Жашы? 5 жаш. 5 жаш. Касапчыларга дагы жөнөтүп коюңуздар, бул видеого лайк басып коюңуздар.